Баарыбыз эле мындай чачы саксайган, баары сакалдары мондай, татуировкачан, машина айдаса да, мотоцикл айдаса, эмне айдаса дагы кыздар карабайт да. Баарыбыз эле пушистый элебиз. Заманбап жана кызыктуу кесиптер тууралуу көп нерсе билгиңиз келеби? Бирок кызыктай суроо жаткандан уяласызбы? Эч кабатыр болбоңуз, биз барбыз. Негизи мен балдарга көп эле айтам, машинаңар жок болсо мотоциклга отурбай эле койгула деп, колдон келишинче. Анткени мотоцикл менен кышында жүргөн мүмкүнчүлүк жок, кыйратып, анан кийин ошон үчүн машина болуш керек, а мотоцикл хобби болуш керек да. Кыздарга жагышы мүмкүн, жагат болсо керек, анткени баары бир мотоциклисттер аз да. Машина айдагандар көп. Ошон үчүн мотоциклисттер жакса керек, анан кийин анын үстүндө эми көрүнүшү жакшыраак көрүнөт да, анан кийин бир жагынан ошол, экинчи жагынан эми бул башка жагы бар да, эми кишиден да. Киши эгер өзүн жакшы, орусча айтканда, преподносить эте албаса, анда машина айдаса да, мотоцикл айдаса, эмне айдаса дагы кыздар карабайт да. Ооба, бул деген сактыктан чыккан нерселер. Анткени ошо калың, ошо кожа курткалар, алар жыгылганда, сүрүлгөндө көп оңой менен сүрүлбөйт, айрылбайт. Ошон үчүн кылынган да. Анткени мотоцикл айдаган киши канча акырын коопсуздук менен айдаса дагы баары бир жыгыла турган убакыттар болот да. Анан ошон үчүн ушундай кийимдер пайда болгон. Кичине денеңди сак калтырыш үчүн. Коопсуздук үчүн, бирок мисал келтирсек, бул илгери эле башталган да, 40-жылдар эле. Буну баштагандар Американын жанагы пилоттору да, летчиктери. Жанагындай военный самолетторду учуп жүрүп, анан согуш бүткөндөн кийин эмне кыларын билбей жүрүп, анан кийин мотоциклдерди алып, анан ошентип башташкан да. Бизде СССРде болсо, ушу 90 канчанчы 2000 жылдарга чейин бул Урал, Иждер болчу да, жөн эле. Ал деген жөн эле транспорт болчу да, там чөп ташыганга, бирдеке ташыганга, картошка көмөчөк ташыганга. Америкада ушундай башталган да, ушундай культура болуп башталган. Кооз кийинип, анан ошон үчүн мындай пилотка деп коет, мындай топчолонот. Пилоттордун кийимдери негизи ошо пилоттор кийчү Америкада. Ошондон мода кеткен, анан кийин мисал келсек, быйыл ошол мода кайра келди да, быйылкы трендте. Кожаный, анан пилоткаларды, анан шымдарды кожаный кийген. Бүт бар деп айтпайм, аны билем, анткени менде татуировка жок. Ошон үчүн көбүндө эле жок. Бул деген жана айтып кетпедим, Америкадан келген деп, анан Америкадагылар көбүнчөсү татуировка менен жүрөт. Ошон үчүн баары эле бизди, мисалы, бизде жанагы мотобар перцы дегенибиз бар да, перцы паб деген. Ошол жака киши келгенден коркушат да, анткени баарыбыз эле мындай чачы саксайган, баары сакалдары мондай, татуировкачан, мындай грубый кишилер экен деп ойлойт да. Негизи байкер деген эми жөнөкөй эле киши да. Кадимки эле силерге, бизге окшогон, мага окшогон бүт эле кишилер. Мотоклуб, негизи мотоклубтар аз да. Негизи фрирайдер деп коет, мотоклубка кирбеген, жөн эле тээп жүргөн мотоциклисттерди, байкерлерди фрирайдер деп коет. Алар өздөрү эле тээп жүрөт, достор менен тээп жүрөт. Мотоклуб түзгөндө өзүң бир обязательстволоруң пайда болот да. Сен бир жылда бир фестиваль өткөрүшүң керек, чогултуп, анан бирдеке бир нерселерди кылышың керек болот да. Ошон үчүн мотоклубтарга биригишет. Анан достор биригишет да, ошо бир клуб түзүшөт, анан өзүнүн бир салымын, мотокультураны өнүктүрүүгө бир салымын салышат да. Байкерлерде корку сезими бар. Бирок ошол корку сезими ушунун бир жаман жагы бар. Акырындан жок боло баштайт да. Акырындан жок боло баштайт. Мисалы, обизнаяга чыгып, мурун 120 айдаганда коркуп башында, анан кийин ага көнүп каласың. Анан акырындан 150-гө, анан 200-гө
ошондо 300-га жеткен убакыттар болот, 300 км/саат айдаганга. Ошону байкабай каласың өзүң, көнүп каласың ошо бат айдаганга. Ошондой жери бар, бирок коркуу сезими бар, анткени аны ойготуп туруш керек дайыма. Анткени жолдо айдоочулар начарыраак, жолдор начар болуп калышы мүмкүн, суу болушу мүмкүн, чаң болушу мүмкүн, сыйгаланып кетиши мүмкүнсүң. Ошон үчүн коркуу сезимин кайра пайда кылып туруш керек да. Кышында суук, кышында биз деге эле айдабайбыз. Кышында жанагы азыр эме болуп атпайбы, доставка еды деп. Ошолорду карап кызыгабыз аябай айдаганда. Анткени өзүңөр бир көргүлө, велосипед менен деле тээп көрсөңүздөр, 2 дөңгөлөк кардын үстүндө деге эле бир 3 метр айдаш кыйын да. Анткени 2 дөңгөлөк сыйгаланып жыгыла берет. 4 дөңгөлөк мындай тура берет, кете берет. Ошон үчүн мүмкүн эмес, айдаш кыйын, бирок ошого карабастан доставщиктер, доставка едылар кандайдыр бир айдашат. Мен кызыгам, суук, бир жагынан суук, бир жагынан айдоого кыйын да, бирок болбой эле айдашат. Оокат үчүн болсо керек. Мотоцикл сатып алам деген киши биринчиден түрлөрү көп мотоциклдин. Тоодо айдай турган, алыскы туризм менен чет өлкөгө бара турган башкача мотоциклдар. Шаарда айдай тургандар башка, спортивный спортбайк деп коёшот, алар башка. Чоппер деп коёшот, жана Harley Davidson деп түшүнөт да көбүнчө чопперди. Ал дагы башка да. Ошону билиш керек биринчи. Анан кийин экинчиден аны билгенден кийин, анан кийин кички объемдон 250-400 деген кубтан башташ керек да. Өтө күчтүү эмес, анткени мотоцикл деген ат да, темир ат да, ал деле ала качат. Анан жаңы алганда эле коюшуп бир жерин сындырып эметсең начар болот. Ошон үчүн андан көрө ошондой алган жакшы да. Же болбосо азыр мотошколалар бар. Мотошколаларга барып, ошол жактан жеңил мотоциклдар бар, ошол жерден айдап көрүп, жагабы жакпайбы ошол жерден көрүп, арендага бере башташты мотоциклдарды. Ошо арендага алып, айдап көрүп, ошону билиш керек да, жагабы жакпайбы. Бирок алдын эле айтып кетем, бир 99, андан 9,9% жагат, жагып калат да айдап көргөн кишиге. Анткени Американын фильмдери көп чыкканда, ошо 1950-жылдардан бери эле, 40-жылдан бери эле канча деген Американын кинолору чыккан. Ал кинолордун бардыгында байкерлер, хулигандар, бандиттер ошентип тоноп, талкалап, арак ичип эле, айдап, ушинтип эле жүргөн кишилер да. Негизи Америкада клубтар ошондой болуп өнүккөн, чынында эле Америкада ошондой клубтар өнүккөн, азыр деле бар. Бандитский клубтар, Hells Angels, Bandidos деген клубтар азыр деле бар. Канчасы камалган, болбой эле ошолор наркотик, ушундайлар менен заниматься этишет да, оружие менен. Дагы эле ошондой. Анан ошон үчүн ошончо кино тартылганда, ошон үчүн элдин баары эле ушундай кабыл алат да, анткени мотоциклисттер жөнүндө жакшы кино деле кыйратып жок. Ошон үчүн эл ушундай, ал деле эл деле кандай көрсө ошондой түшүнөт да. Чынында баарыбыз эле пушистыйбыз. Эми байкер деген, ал деген бир профессия эмес да. Байкер деген, мен экономистмин. Сүрөтчүлөр бар, фотографтар бар, СТОдо оңдоочулар бар, банкирлер бар, юристтер бар, адвокаттар бар. Жада калса депутаттардан дагы болуп калат байкерлер. Ал деген профессия эмес да, ал деген ар кайсы кишилер да. Ошон үчүн баарыбыз эле пушистый элебиз. Эми бизнес катары акча табуу деген кыйыныраак болуп калат го. Анын үчүн жанагы азыр кыла башташты. Тоо мотоциклдери бар, эндуро деп коет. Эндуро тур деп коюшат. Ошо эндуро менен туризм кылып чет өлкөлүктөрдү тосуп алышат, бир 10 кишиден, 5 кишиден, анан биздин тоолорду көргөзүп, ошого отургузуп, отургузуп эмес, өздөрү отуруп, тигилер айдаганды билгендер.
ошондой болуп атат. Бирок ал сезондо бир 3-4 группа пайда болот. Ал деле мен ойлойм ушунчалык бир чоң бизнес катары депчи. Эгер өмүр бою мотоцикл тээп жүрүп тободу анан кийин андан башка кылгың келбей, анан ошо менен баштабасаң, мындай кадимки бизнес катары караш деле кыйын го.